Bir топ урунун 3 мырза жигити бастырып келе жатса, жолдо bir карыш буум, үшөктү чым-чым буум деп айтат кыргыздар, карыш буум деп айтат. Кичине кармаган ыңгайлаштырып алдынан бууган мүшөк жаткан экен. Анан үчөө аттан түшүп эле ичинде эмне бар экен десе, дүрдүйүм, зергерлик буюмдар, алтын күмүш шыкалган мүшөк экен. Анан кийин кичүүсү карап туруп айтат экен. Üçkö bölөлүк деп. Анан экинчиси айтат экен. Ичине эле көрүп турган киши жок. Ким көрүп атат бизди? Бөлсө бөлөлүк дейт экен. Үчүнчүсү айтат дейт. Биринчиден тегеректеп, тегерегиңде эл карап турат. Экинчиден ичиңден сенин абийириң карап турат. Üçüncüden gökten Kuday karap durat. Kantip eşkim görбөйт деп айтасыңар. Дегенде, тиги эки жигиттен баягы мүшөктү көтөрүп арткан кайра жерге калтырып аттарын ыргып минишкен экен. Мына ичиңден абийириң карап турат. Кантип карабайт деп айтасың. Тереңен эл карап турат. Үстүңдөн Кудай карап турат. Эч ким карабайт, көрбөйт деп уурулук кылба, укпайт деп ушак айтпа деген түшүнүктү ушундай кичинекей чакан тарк баяндар менен элибизге жеткирген экен.